Адатта бирөөнү каралап, бирөөнү мактап, коомчулукта аларга керектүү маана жаратууга аракет кылган фейк фабрикалар 29 сентябрда бир убакта депутат Жанар Акаев тууралуу окшош терс пикирлерин жазып чыгышкан. Фейктер Жанар Акаевти төмөнкү комментарийден кийин бутага алышкан. Бүгүнкү күндө жанагы 36 жаштагы келиндин улак мурунун кескиленип, оор абалда ооруканада жатат. Бүт коомчулуктун үрөйүн учурган иш болду. Эми мен сиздерге азыр расмий маалыматты айтсам таң каласыңар. Жогорку сот менен пробация департаментинин берген маалыматына караганда 2022 жылдын башынан бери эле 16 жашка толуп элек бала менен сексуалдык мүнөздөгү аракеттер, жашы жете элек өспүрүмдөрдү зордуктаган 88 адам абактан пробация менен бошонуп кеттир. Зордуктоого барган биздин жанагы кылмышкер мыкаачылар үчүн пробация иштебеш керек. Алар ошол оор жазага тартылган боюнча аларды түрмөдөн бошотконго биз эч кандай бүт жагынан да бөгөт коюшубуз керек. Мына ушул мыйзам долбоорун комитетке ушул дүйшөмбү күнү киргизип, эмки жумада экинчи үчүнчү окууда чукул кабыл алып беришибиз керек деген ойдомун. Рахмат. Айтсак, журналист, активист, саясатчы жана бийликке сын айткандарга карата мындай чабуулдар тынымсыз болуп турат. 17 сентябрда президенттин иш башкармалыгынын жетекчиси Каныбек Туманбаев Алар Чап паркынын Facebook социалдык тармак аркылуу түз эфирге чыгып, колдонуучулардын суроолоруна жооп берген. Соц тармактарга жарыяланган маалыматтар дал ошол күндөрү, дал ошол жерде президенттин басма сөз кызматынын жетекчиси Дайырбек Орунбеков, журналисттердин тобу жана фейк фабриканын кызматкерлери дагы болгон деген бүтүмгө негиз болот. Сүрөттөрдөгү Диана Айдарова, Төштүк Алмазбек уулу, Усубалы Мамбетов жана Тасил Токтосунова УТРК-дагы SMM жана жаңы медиа деп аталып, чынында бийликти мактап жактап, оппоненттерди каралоо менен алектенген бөлүмдүн кызматкерлери. Чекит медиа бул бөлүм тууралуу президент фейктердин колдоосуна муктажбы аттуу иликтөөсүндө айтып берген. Сүрөттөгүлөрдүн бири Нурия Кудайбергенова, баракчасы УТРК-дагы медиа бөлүмдүн кызматкерлеринин баракчасына түспөлдөш. Анын иш ордуна түшкөн сүрөтүндө дал ошол медиа бөлүмдүн кызматкерлери отурган кабинеттин интерьерин көрө аласыз. Жанар Акаев тууралуу терс комментарий жазган Талант Канеметов аттуу фейк аккаунт буга чейин эркин медиалар камактагы жазуучу Олжобай Шакир жана саясатчы Адахан Мадумаров тууралуу терс маалыматтарды жарыялаган. Ал эми 18 сентябрда ошол эле фейк аккаунт Нурия Кудайбергенова, Төштүк Алмазбек уулу жана Зарина Мырсакулова аттуу колдонуучуларынын сүрөттөрүн жарыялаган. Зарина Мырсакулованын чакан видеосунан улам Ала Арчага болгон сапарга журналисттер өкмөт үйүнүн алдында чогулуп, бир автобус менен барганы белгилүү болду. Бул транспорт президенттин иш башкармалыгына караштуу автобуска куюп койгондой окшош. Ошол эле тасмадагы жайылган дасторкон бул топто 20 чакты адам болгонунан кабар берет. Алардын арасында президенттин басма сөз кызматынын жетекчиси Дайырбек Орунбеков дагы ошол топто болгонун 18 сентябрда соц тармакка жүктөлгөн сүрөт жана Мырсакулованын тасмасындагы кадр тастыктайт. Орунбековдун жанындагы Сайрагүл Дулатова аттуу журналист 2022 жылдын январь айында Кактус медиа басылмасына каршы митингке чыккан. Ошол күнү митингчилердин бири буга чейин провокациялык акцияларга катышып жүргөн Ыргалай Бекмуратова дагы Кактус медиа басылмасынын алдындагы нааразычылык акциясына чыккан жана аны Сайрагүл Дулатова чакырганын билдирген. Бирок Бекмуратова митингке эмне максат менен келгенин так айта алган эмес. Вот явно, что вот эта акция организована, по крайней мере, людьми, приближенными к власти. Сейчас они собралось порядка там 5-6 человек, сейчас, которые якобы недовольны тем, что как Кактус медиа подает информацию. Давайте послушаем, о чем говорит женщина. Билбейт экен мен. Кой. Биз чегаровой чек. Болду, биз эч эмелиги үйгө алганда. Митингге келдик. Бирок чегаровой чек чогулбайт ал жерде. Билбейм. Бизге келгиле ушул жерде азыр баткендеги чегара боюнча сүйлөйбүз деди, келдик. Ким чакырды эже сиздерге? Мени Сайрагүл Дулатова. Ал арчада болгондордун арасында президенттин активдүү тарапташы, Facebook'тагы эң ири тайпалардын администраторлорунун бири Жазира Талайбекова жана Темиров Лайф YouTube каналынын иликтөөсүндө фейк фабрикалардын бирин жетектейт делген Мурат Соорбеков дагы бар. Ал соц тармактарда Каныбек Туманбаевдин ишмердүүлүгүн даңазалап келет. Жыйынтык бийликтин абоненттерине карата фейк жана тролльдор тынымсыз чабуул уюштуруп турат. Ошол эле колдонуучулар баракчаларында бийликти мактайт. Президенттин басма сөз кызматынын жетекчиси Дайырбек Орунбековдун фейк фабрикаларга тиешеси бар экендиги айтылып келет жана Ала Арчадагы болгон сапарга ал журналисттер тобу менен барганы чын.